Биздин билим берүү системабыз тилекке каршы заман талап кыла турган көндүмдөр менен жөндөмдөрдү бере албай калды да. Биз көрүп атабыз, мамлекеттик монополия дайым эле мындай жакшы эффект бере бербейт. Орус тилин алсагыла, кыргыз тилин, тарыхты муну алсагыла, бизге англис тилин көбөйтүп бергиле деп балдар талап кое алабы? Мүмкүн эмес да. Кыйын да. Коомдогу эң консерватордук тармак бул билим берүү системасы. Мугалимиңдин айткан нерсенин баардыгын жасаш керек. 130 сөз 1 минутада окушуң керек деп эгерде калпка сала бере турган болсок, анда Илон Масктынга иштей турган жакшы бир отличник баланы тарбиялап беребиз да. Азыркы күндө билим берүү системасы мындай кескин өзгөрүүлөргө чабаса, биз дагы көп уттуруп коебуз да. Балдардын мектептин алкагында билим берүү системасынын ичинде өз алдынчалыгы барбы, ошону курса болобу? Тилекке каршы бүгүн ошол билим берүү системасын айтсаңыз, сиз байкагандай баланын үнү жок да. Мамлекетинде министрликте отургандар, ак үйдө отургандар ата энеден жакшы билбейт да ошол баланын талабын, баланын жөндөмдүүлүгүн эмне каалап атканын. Ата эне жакшы билет.